Ассалам алейкум, Рустам аке, кандайсыз? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Кудайга шүгүр. Аке, сиз отжиманияны кылат дейт, ошо боюнча мындай маалымат бербейсизби, аке? Маалымат кылам, кудайга шүгүр эле. Канчадан кылып атасыз? Эртең мен 150нү кылам, конкретный эле. Белдеше турган болсо келе берет, ким кызыгып аткан болсо. 150нү кылам да эртең менен. Эртең менен. 150нү кылам. Жана немелерчи, жана эмне, жана айтып кетпедиңизби, эмне деп аттыңыз? Журналисттер келип эмне деп атат, ошолорду айтып бериң, аке. Алар деле келип Сүрөткө. кантип, анан анда мындай сүрөткө түшүп алайлык деп мени безовто кылыша берет. Сүрөткө түшүп алайлык, андай, аке, мындай кичине кыжырыныңызчы, мындай жиниңизди келтиргендей болуп, мындай неметпейсизби, мен көрөйүн сизди деп, карындашын алып келет же бир бөлөсүн алып келет, дос жары менен келет, сүрөткө түшүп алайлык, андай. Сүрөткө түшүп алайлык. Неметише берет. Ошол эле, мен так бирөө менен урушпайм деле же бирөөгө күчүмдү көрсөтпөйм деле ошо. Немени, турникти качан тартынасыз, аке? Турник боюнча айтып Турникти элеңизчи. 200. 200 300гө тартынасыз. чейин алып барып берем. 300гө чейин алып барасыз. Күнүнө же саатынабы же кандай? Күнүнө. Күнүнө, э? Немечи, неме, шпагатка отурат дейт, сүт ичип алып туруп шпагатка отурса болобу, болбойбу? Чат айылып неме болуп кетет дейби. Жок, сүт адамдын денесин жумшатат да. Ошондо отуруш керек сөзсүз, Отуруш э? керек ошонго. Мен, мисалы үчүн, отжимание кылып, тердеп, неме кылып отурам шпагатка. 2 саат, 2 саат шпагатка отуруп тура берем да. Мындай турбай отура берем ошол жеримдечи. Турбай отура бересиз. Колуман келет ошол нерсе. Немечи, алиги кыйшыйып кеткен флягтарды эми үйлөйт деп угуп калдым да, ошо чынбы, 200 жалганбы? литрлик бочкаларды, мисалы үчүн, үйлөп жарып таштайм мен. Үйлөп эле жарып саласыз. Үйлөп жарып. Секин үйлө десе, секин үйлөп бересиз да, бирок иширип бересиз, э? Пиво ичкендердин алдына барып калсам, насилие бузулуп кетет, баклажкасын алып туруп үйлөп жарып таштайм. Тарс этип эле. Тарс эле баклажкаларын жарып таштайм. Ой, анда өтө неме экен да, жиниңиз келбеш керек экен да, просто, сиздин, кичине андай настроение жакшы менен жүрүшүңүз керек экен да. Коем, кайра суроолорду бере бербейм.